Жасаган. Кадамжай районуна караштуу Алыш айылынын үстүнөн жогорку чыңалуудагы электр чыбалгылары тартылган. Бул жайдын жашоочулары зыяндуу электромагниттик талаанын үстүнө күн кечирип жатканын айтып даттанышууда. Анын кесепетинен айылда оорунун түрлөрү көбөйгөн. Күн бүлкүрүлгөндө чытырап, кадимкидей үн чыгат дагы, өзүбүз дагы коркобуз, балдарды дагы ойнотконго коркобуз. Ошол маалда үйдөн чыкпай отурабыз. Астыга барып отуруш кыйын да. Мисалы үчүн, биздин үйдүн жанынан өткөн, анан башыбыз ооруйт көбүнчөчү. Мына коңшулардын баардыгынын башы ооруйт, давление да баардыгычы. Карасаң, тез тез эле ооруп калмай, анан слабыйбыз да негизичи баардыгыбыз эле. Анан бизге эскертүү берген эмес, мындай мунун зыяндуулугун билген эмеспиз да. Ошол өткөн маалдачы, 2003-жылы алып өттүбү, айткан эмес, бизден дагы маалымат болбой, билген эмеспиз. Бирок кийин зым тартылып, ишке киргенден кийин, анан уже ошол маалда эле байкадык, бирок эч кимге кайрылган жокпуз. Кийин шонон баштап анан азыр кәм-кубат ушундай өйдө боло албайсың да. Ушундай башымды кармайт, башымды кармап, давление болуп калдым. Азыр давление болуп, ушу күндүн давление кармайт да. Ушу дуктурма, дуктур, дуктурма, дуктур, укол ал, ушу скорыйга жүгүр. Кээде мен өзүм дуктурга бара албай калам, али шопур дагы таппайм өзүм да. Кээде анан мажбур машинага отуруп, давление болсом дагы барам да скорыйгачы. Айылды аралап өткөн жогорку чыңалуудагы үч электр чубалгысы бар. Эми дагы Касамиң долбоорунун алкагында өтө жогорку чыңалуудагы зыяндуу электр чубалгылары өткөнү жатат. Тургундар андагы электромагниттик нурдануунун таасири айыккыс дарттарга алып келеринен чочулашууда. Анан бул жерде ушунча бир 220, анан 110, анан дагы 220 жогорку чыңалуудагы линиялар өтүп атса, буга дагы төртүнчү кылып өтө жок чыгаруудагы эмени, линияны алып келип атканыга биз каршы болуп турабыз. Негизи долбоорго каршы эмеспиз, ушул айылда элдин үстүдөн өтүп атканыга каршыбыз. Себеби бул электромагниттик нурлануунун кесепетинен биринчи мына бул онкологиялык оорулар, лейкоз, анан башка, эми онкология баардык жерде, баардык органдын оорубу да, ушундайды пайда кылат экен. Ошонусудан биз балдардын келечегин ойлоп суранып атабыз. Буга чейинки каттарда дагы суранып, түшүндүрүп айтканбыз. Биз каршы эмеспиз, болгону айылды айланып, эл жашабаган тоолор менен, аймактар менен өтүп кетсин. Анан негизги көйгөй ушул: бул жерде мына алдыңкы өткөн линиянын астыдагы санитардык зонаны дагы бизге башын ачып берсин. Убактылуу бир мөөнөт өткөндөн кийин келип, анан бул жер биздики болгон, силер эмне жашап атасыңар деген сөздөр болбосун деп, буну дагы Касаминге кошо карап атабыз. Жергиликтүүлөр бул маселе боюнча Кадамжай райондук санэпид өкүлдөрүнө да арыз жолдошкон. Биздин чыгармачыл топ барган убакта атайын түзүлгөн комиссия текшерүү иштерин жүргүздү. Ооруларда, мисалы үчүн, бул чынын айтканда, нерв системага таасир этет. Ошондой эле адамдын организминде гормондор бар да, ошол гормондорго таасир этип, ар кандай ооруларды пайда кылышы мүмкүн. Себеби дегенде, электромагниттик поленин негизинде өтө көп оорулар пайда болот да. Анан биздин негизги кызматыбыз азыр булардын немеси боюнча, жалобалары боюнча келип, ушул высоковольтный линиядагы электромагниттик полени, ошондой эле электрикалык поляны биз өлчөп, нормадан жогору же төмөн экенин аныктап, буларга далилдеп беришибиз керек. Ошо биздин ишибиз. Буга чейин текшерүү жүрдү беле же арыз? Жок, эми бизге арыз эми түштү. Себеби дегенде, арыз болгону үчүн биз келдик, мына келип текшерип атабыз ошо. Ошондо азыр линияга жакын жайгашкан үйлөрдү текшерип болуп атат. Кандай болду? Ооба. Канча адамдан арыз түштү? Эми сегиз адам болду. Канча, сегиз адам болду. 10 адамдан жазылган, 10дон көп адамдан. Өзү көп адам. Сиздерге жеткен почта дагы аркылуу иштейт экен, бири алдын, бири Кечиресиз, кийин ошондо барат мунун экен. жыйынтыгы кандай болот? Анан кандай эреже менен? Жыйынтыгыны биз барып, бизде результаттарды өзүбүздүн немеде расчеттору бар, өзүнүн параметрлери бар, ошол боюнча аныктап туруп, немеге беребиз биз. Ошо даже мына өз жалоба болуп аткан адамдарга көрсөтүп туруп, мына колуңарга мына результаттар, эми сотко барасыңарбы, отко барасыңарбы, пожалуйста деп берип коебуз. Биздин кызмат ушу. Алыштыктар айыл үстүнөн Касамиң долбоорунун алкагында жогорку чыңалуудагы аба чубалгаларын алып өткөнгө таптакыр каршы. Деген менен бул маселе чечилгенин айткан комиссиялар текшерүүнүн жыйынтыгы менен аныкталган үйлөргө кенемте гана төлөп берерин билдиришти. Касамиң боюнча айылдык кеңештин депутаттары карашып, токтом чыгарып беришкен. Ошол негизде айыл өкмөт башчысынан токтом бар. Ошол негизде бул проект түзүлүп, азыр ушул жер аркылуу өтүп атат. Эми мыйзамда жазылган, мамлекеттик, мамлекетке керектүү маалда. Ошол ордун толтуруу менен кимдин үйү туш келип калса, ошонун ордун толтуруп, материалдык жактан төлөнүп бериш керек да. Ошого азыр бир үй туш келген, ага материалдык жактан төлөнүп берилет. Ал эми арыздануучулар болсо, бул санитардык норма боюнча 1,5 километрге чейин элдерге зыяндуу болот деп арызданышкан да. Ошол боюнча өткөндө декабрь айында комиссия түзүлүп, Баткен облусунун ыйгарымдуу өкүлүнүн орун басары, Кадамжай райондук мамлекеттик администрациясынын башчысынын милдетин аткаруучу Абномон Эргешевич тиешелүү адистер менен келип, эл менен жолугушуу өткөргөнбүз. Өткөрүп, бул жерде санэпидстанциянын маалымат берген элдерге мына 500 киловольттук электр энергиянын магниттик полюсунун зыяндуулугу 30 метрге чейин деп, санитардык норма боюнча 30 метрге чейин экен. 1150 киловольттуку 55 метрге чейин. Азыр эми Касамиңдики 500 киловольттук өтөт. Бул зыяндуулугу боюнча элдерге мынау мурдагы өткөн линиянын үстүнөн көтөрүп өтөбүз, өздөрүнүн эмеси бар экен. Булардын аралыгы канча болуш керек ошондо? Булардын аралыгы азыр эми бүгүн текшеришет специалисттер, бирок зыяндуулугу жок деп түшүндүрмө берилген да. Касамиң долбоору ишке ашса, 2022-жылдан тарта Кыргызстан жана Тажикстан, Афганистан менен Пакистанга жыл сайын 1300 киловольт электр энергиясын экспорттоп турары пландалган. Ал үчүн Кыргызстан 450 чакырым узундуктагы электр чубалгыларын курушу керек. 2016-жылы демилгеленген бул долбоор 2022-жылы ишке ашуусу маалымдалган. Асель Сыдыкова, Мусулманкул Шакиров, Регион, Баткен облусу.